Да, şu коронавирус келгенден кийин бул адамдардын башына жүдө балал болду. Көп адамдардын жакындары, таанышлары, карындаш уруулардан оолумдан өтүп кетти. Айнысы жаш коттору болгон кишилер, аялдар. Энди мен неме десем болот, яна мунга энди буну бу касалли бүтүн дүйнөдө нерсе. Хамма аракетлер болотту, ошо давлат там аракет кылды. Бу касаллыкны тезирок түзөлүш жолдорун топшуватты. Кыдырууда энди бул касалликни халы жүдө жакшы диярли урганылмаган болсо керек. Ошон үчүн адамдардын хаммасын даваланыш кыйын болуп калат. Шахсан мана өзүмө башымга эң ошо күлфөт түштү. Маша 2 ай ичинде 2 бир окам 81 жашта оолумдан өттүлөр. Ошо вирус аркылуу, яны мындан кийин жакын ошо күндөрдө мана укам 74 жашта оолумдан өттү. Улар алдындан эч кандай касалга дучор болмогонлар эди. Эч кандай касалы болмаган, эч нерсе кыйнамаган. Мана бу менге жүдө каттык зарба болду. Негеки мен айлада 4-нчи идим, мана азыр бир өзүм калдым. Хам опалы сиңгилерим хам оолумдан өткөн иде, ундан алдын. Энди хам 2-та ока, 2-та укеем оолумдан өттү. Бу бир өзүм калдым. Энди бу хам менге катта таасир берди.